Саламатсыңарбы балдар? Маанайыңар жакшыбы? Азыр математика сабагы. Китеп, дептер, калем сабыңарды алып, экранга жакын келип олтургула. Бүгүнкү сабактын темасы 8 санын элементи менен жазуу. Бүгүн сабакта 8 саны менен таанышасыңар. 8 санын жазуу элементин билесиңер. Алган билимиңерди турмушта пайдалана аласыңар. Балдар, сандарды белгилеп жазуу цифра деп аталат. Силер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-га чейинки цифралардын жазылышын көрүп турасыңар. 8 саны жуп сандарга кирет. Балдар, силер 8 саны жөнүндө эмнелерди билесиңер? Оба, 8 мартта апалардын майрамы болот. Балдар, калем сабыңарды алып, колуңарды жогору абага көтөрүп, 8 санын абага жазгыла. Азыр 8 санын туура жазуунун эрежесин видеодон көргүлө. Сегиз санын туура сулуу жазууда чакмак дептердин клеткасынын жарымына ири илмек тартылып жазылат. Балдар, мында бир өрдөк турат. 8 өрдөк болуу үчүн канча өрдөк кошуу керек? Кана анда эмесе өрдөктөрдү санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 өрдөк. Туура балдар, 1 өрдөккө 7 өрдөктү коссок, 8 өрдөк болду. 2 алма турат. 8 алма болуу үчүн канча алма коссок болот? Келгиле балдар, алмаларды санайлы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Азаматсыңар. 2 алма жана 6 алма 8 алма болду. 3 коёнду 8ге жеткирүү үчүн канча коён керек? Келгиле, коёндорду санап кошолу. 1, 2, 3, 4, 5. 3 коёнго 5 коёнду коссок, 8 болот экен. Бул жерде 4 топ турат. 8 топ болуу үчүн канча топ болуу керек? Туура балдар, келгиле топторду чогуу санайлы. 1, 2, 3, 4. Азаматсыңар балдар. 4 топ жана 4 топ. 8 болду. 4кө 4тү коссок, 8 болот экен. Балдар, санагылачы бул жерде канча китепти көрүп турасыңар? Туура, мында 5 китеп турат.
8 китеп болуу үчүн канча китепти кошобуз? Кана баарыбыз китептерди чогуу санайлы. 1, 2, 3. Туура, азаматсыңар. 5 китеп жана 3 китеп. 8 китеп болду. Демек 5ке 3'tү коссок, 8 болот экен. Бул жерде балдар канча капуста турат? Ооба, 6 капуста турат. 6 капустаны 8ге жеткирүү үчүн дагы канча капуста кошобуз? Келгиле, чогуу санап кошолу. 1, 2. Азаматсыңар балдар. 6 капуста жана 2 капуста 8 болду. 6га 2-ни коссок, 8 болот экен. Эми балдар, шарларды санагыла. Канча шар бар экен? Азаматсыңар, 7 шар бар экен. Канча шар коссок, эми 8 болот. Туура, 7 шар жана 1 шар 8 болот. 7ге 1'ди коссок, 8 болот экен. Мында 8 эле саны турат. 8 санында канча 1 бар экенин ким билет? Азаматсыңар балдар. 8 санында 8 1 бар экен. Анда келгиле балдар, тегерекчелерди коюп санап чыгалы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Азыр балдар, силер менен эс алуу минутасын өткөрөбүз. Ордуңардан туруп, колуңарды жайгыла. Колдорубуз куштун канатына окшоп калды. Кана чымчыктардын канаттарын туурап кыймылдатабыз. 10го чейин мени менен чогуу санайсыңар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мен ырда айтам, силер угуп туруп, чымчыктарды санагыла. Канча болсо, колуңар менен чымчыктардын санын көрсөтүп койгула. Анда эмесе, баштадык. Тал башында 4 чымчык, учуп кетти 1 чымчык. Канча калды санап чык. Азаматсыңар, тал башында 3 чымчык калды. Тал башында 3 чымчык, учуп келди 3 чымчык. Канча болду санап чык. Туура, азаматсыңар, 6 чымчык болду. Азыр балдар, силер менен чогуу маселе чыгарабыз. Алма менен алмуруттарды бөлүп санайбыз. Алма канча экен? Санагылачы. Ооба, 3 алма. Эми алмуруттарды санагыла. Канча болду? Туура, 4 алмурут бар экен. Эми алма менен алмурутту чогуу санагыла. Канча болду? Ооба, 7 жемишти санадыңар. Балдар, бул маселени чыгаруу үчүн тегерекчилер бизге жардамга келет. Биринчи саптагы 3 кызыл тегерекче эмнени билдирет? Ооба, 3 кызыл тегерекче менен алманы белгиледик. Экинчи саптагы 4 сары тегерекче эмнени билдирет экен? Туура, 4 сары тегерекче менен
алмұрутты белгиледик. Ал эми фигуралуу каша математикада экөө биригип деген сөздү билдирет. Ошондо кызыл тегерекчелер менен сары тегерекчелер экөө биригип канча болду? Санагылачы. Туура, 7 саны келип чыкты. Алма менен алмурут экөө биригип 7 жемиш болду. Балдар, биринчи сапта канча үч бурчтук турат? Туура, биринчи сапта 4 үч бурчтук турат. Экинчи сапта канча тегерек турат? Ооба, экинчи сапта 3 тегерек турат. Эми балдар, биз үч бурчтуктар менен тегеректерди салыштырабыз. Үч бурчтуктар көппү же тегеректер көппү? Туура балдар, үч бурчтуктар бирге ашык, тегеректер бирге кем. Же башкача айтканда, 4 чоң 3төн, 3 кичине 4төн. Төмөнкү сандарды салыштырып окуйлу. 4 чоң 3 кичине, 8 чоң 7 кичине, 5 чоң 4 кичине, 6 чоң 5 кичине, 8 чоң 2 кичине. Балдар, мындагы монеталарга байкоо жүргүзөбүз. Эмнени байкап жатасыңар? Монеталарды кантип топтоштурушкан? Азаматсыңар. 5 сом менен 3 сомду алсак, 8 сом болот экен. 1 сомдон 8ди алсак, 8 сом болот экен. 3 сомдон 2-ни, 1 сомдон 2-ни алсак, 8 сом болот экен. 3 сомдон 1-ди, 1 сомдон 5-ти алсак, 8 сом болот экен. Балдар, сүрөттө эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар? Туура, бул 40 аяктын сүрөтү. 40 аяктын канча жуп буту бар экен? Санайлычы? Ооба балдар, 40 аяктын 8 жуп буту бар экен. Демек балдар, 8 жуп сандарга кирет экен. 40 аякка жазылган сандар кайсы сандар? Туура, 1, 3, 5, 7. Бул сандар кандай сандар балдар? Азаматсыңар, бул сандар так сандар. Кандай сандар жазылбай калыптыр? Ооба балдар, жуп сандар жок экен. Аларды таап, жазып коелу. Мага жуп сандарды тапканга жардам бергилечи. Жуп сандар кайсы сандар? Азаматсыңар, туура, алар 2, 4, 6, 8. Төмөнкү сүрөттөн эмнени көрүп турасыңар? Ооба, булар балмуздактар. Биз балмуздактарды абдан жакшы көрөбүз. Балдар? Биринчи текчеде канча балмуздак? Ооба, 4 балмуздак. Экинчи текчедечи? Ооба, 4 балмуздак. Демек, биринчи текчеде канча балмуздак болсо, экинчи текчеде ошончо балмуздак. Бардыгы канча балмуздак? Чогуу санап көргүлө. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Азаматсыңар, бардыгы 8 балмуздак экен. Балдар,
Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.